Чүй облусунун Сокул районунун жаңы жер айылындагы номер 19 түзөтүү колониясында атайын өмүрүнүн аягына чейин эркинен ажыратылган 50 жакын кылмышкер отурат. Бүгүн ушул өзгөчө мекемеделинген абактын жашоо шарты менен таанышмакчыбыз. Биздин чыгармачыл топтун номер 19 түзөтүү колониясынын жетекчисинин милдетин аткаруучу Нурдин Турсбеков тосуп алды. Ал өмүр бою эркинен ажыратылган айыпкерлердин отурган кабиналар менен тааныштырды. Өзүңүздөр көрүп тургандай аталган колония чычкан өт алгыстай салынган. Бул бөлмө бош азыр. Ошо өмүр бою ажыраган соттолгондордун жайгаштыруучу бөлмө. Азыр сиз одан келсе бул жака жайгаштырабыз. Бул жерде 4 койка каралган. Биз болсо 3-төн азыр бөлүштүрүп жаткырып атабыз. Кененирээк болсун депчи. Ал негизи квадратура боюнча 4 кишиге каралган. Бул жерде бардык условиялардын баары каралган, эмне керектүүлөр болсочу. То есть муздак суу, там сантехникасы, туалет ванасы, столдон тамак ичишет, тумбочка, ар бир тумбочка 2, соттолгонго 1 тумбочкадан личный вещилерин коюшат да там. Платочки, там носочки дегендерин коюшат. Маалым болгондой, 2016 жылдын 29 февралынан бери аталган абага оор кылмыштарды жасап, өмүр бою эркинен ажыратылган 50 ашуун кылмышкер номер 1 абактан көчүрүлүп келген. Аталган абак жалпы 300-450 кылмышкерге ылайыкташтырылып курулган. Мына биз азыр 19 түзөтүү колониясынын тиш дарылоо бөлмөсүндө турабыз. Бул аппараттардын келгенине 2 ай эле болуптур. 2 айдын ичинде 2 кылмышкердин тиши бул жерден атайын дарылоодон өткөн. Жалпы бизде медицинский часть жалпы 7 кызматкер иштейт. 3 врач, 7 4 фельдшер. Кайрылгандар, основном кайрылгандар хронический заболевания менен кайрылышат. Жана айткандай боорлору менен тиги өпкө менен эмес, өпкө если бизде туберкулез, если мы туберкулез болуп эметилип калса, биз аны карайбыз, обследовать этебиз. Если туберкулез выявлять этсек, биз специализированный врачтар эмеге, больницага, 31-чи колонияга жиберебиз. Коркунучтуу эмес, мен аябай ушу сыймактананмын, что ушул жерге иштеген мен, потому что мен уже 10 жылдан көптөн бери иштеп келатам. Башта СИЗОдон баштагам. Мага өзүм жумушум жагат. Мына бул эшиктин артында өмүрүнүн акырына чейин соттолгон кылмышкерлер отурат. Алар бул жерде 1.5 сааттан 2 саатка чейин сейилдүү убактысын дал ушул жерде өткөрүшөт. Негизи камерада канча соттолгон отурса, ошол камера кел, ошол камерадагы соттолгондо да алып чыгып, бул жакта сейилдөө камерасына жабат. Алардын сейилдөөсүн жалпы бул экинчи этажга чыкпадыңарбы? Ал жактан биздин көзөмөл кызматкерлер карап турушат. Эмне кылышып атат, кандай кылышып эс алып атышат. Анткени бул жактан чыгып, может, бири бири менен урушуп кетиши да мүмкүн да. Ну, азыркы күнгө чейин андай эмелер каттала элек фактылар. Ну, Кудай сактасын андан. Бул камерада жашап аткан соттолгондорду көрөсүңөр. Комментарий берип турсаңыз. Аталган абакка которулуп келгендердин катарында 65 жаштагы Айбаш Турдаев да бар. Ал 2 адамды атып салып, өмүр бою эркинен ажыратылган. 2007 жылы бизге обычный вариант деп зона чыгартты. Анан 2008 кырсык болуп, милиция менен биздин ПВС урушуп кетип, милицияны өлтүрүп койду. Мына мезде бизге решетка салды. Эми мынакей бердин фабрик болуп алган. Эми биз болсо бир жыл алып салды.
Бул эмне бизге обекчонун варианттары бул. Мына мен, например, 16-чы жыл отуруп атам. 40 кам болду отуруп бүткөн. Баарын бүткөн. Бийден эми мага обекчонун варианты шул бул. Анан көрүп ат өрө салсын эмне. Кайсы жазаны отурдуңуз эле? Биринчи канда мен ага 16-га чыккам, жана. Кайсы жаза боюнча отурдуңар? Эмне кылмыш үчүн? Мен өзүм Таластан болгон. Эки адам атып алган. Ошентип чыккан. Өзүн интервьюларда бирөө. Анан мен кыйнашкан билем, мен азыр 65-тен. Кыйнайт турган жери болсо, кыйнаган жери болсо атып чыккан. Эмне кыйнайт? Болду. Следующим дайте. Следующим дайте снимать. Маалыматка ылайык, ар бир кылмышкердин тамактануусуна күн сайын 87 сомдон 120 сомго чейин акча бөлүнөт. Эгер ал ооруп калса, жогоруда айтып өткөндөй, ушул абактын ичинде бекер дарыланат. Ошондой эле кылмышкер менен анын жакындары үчүн кыска мөөнөткө жолугушчу жай дагы курулууда. Кыска мөөнөттөгү жолугушуу 2 сааттан 4 саатка чейин берилет. Анан 1 жылда канча жолу каралган, алардын бардыгы өзүбүздүн уголовный исполнительный кодекстин негизинде каралган. Кабинанын бул бетинен ошол кишиге келген адамдар отурат, тыштан гражданский адамдар. Анан аркы жагынан соттолгондорду алып чыгып сүйлөштүрөбүз. Бул мөлгө атайын үй бүлөлүү кылмышкерлер үчүн курулган. Анткени бул жерде душ, ванна толук шарт менен коюлган. Алар бул жерде 3 суткага чейин үй бүлөсү менен жолугушууга акылуу. Мына ушул өмүр бою эркинен ажыратылган кылмышкерлерди күзөтүү жана кайтаруу департаментинин 12-чи ротанын 4-чү батальонунда кызмат өтөгөн жоокерлер кайтарышат. Учурда аталган батальондун курамында 60-тан ашуун жоокер бар. Алардын бири Алтай мурун аскерге чакырылган Бекмурат Сарымцаков. Ал өмүрүнүн аягына чейин эркинен ажыратылган кылмышкерлерди кароо бир чети кооптуу болсо, экинчиси милдет экенин айтат. Өмүр бою соттолгон адамдарды, кылмышкерлерди ушул жерде кайтарабыз. Бизге мунун азырынча кооптуу, мындайча айтканда алар эч нерседен деле коркпойт. Бирок алар азыркы учурда ошол өмүр бою соттолгондордун абагында, алар сыртка деле чыкпайт. Аларды ошол күн көргөзүп, ошол өздөрүнүн эле бөлүнгөн кабинеттеринде ошол жерде эле болушат. Сиздер аларды кайтарып жүрөсүздөр да? Анан качып кетүүгө аракет кылган же ушул жоокерге бир кол салган учурлар болду беле? Мына Алтай болупсу, Алтайдын ичинде кандай өзгөчөлүктөрдү байкап атасыз? Мындан алдын ошол соттолгондор болгон, мөөнөттүү соттолгондор болгон. Алар бизге анчалык деле эме болгон жок. Кичинекей эле зона, анан кийин кооптуу деле нерсе болгон жок. Баары жакшы. Кызматтарын так жоокерлер бар эле кызматтарын так аткарышат. Маалым болгондой, Чүй облусунун Беловодск, Молдовановка айылдарында жана Бишкектин аймагында терроризм жана экстремизм кылмыштары менен соттолгон жарандар үчүн күчөтүлгөн режимдеги 3 абактын курулуш иштери жүрүүдө. Эгер каржылоо маселеси толук чечилип берилсе, абактар ушул жылдын аягына чейин курулуп бүтмөкчү.